Кызыл Кая шаарынын центринен эки бөлмөлүү квартира сатылат. Квартира мына ушул көрүп турган 10-домдун төртүнчү кабатында жайгашкан квартира, биринчи микрорайон, 10-дом. А бул Молодежная көчөсү, Айсулуу соода борборунун жанындагы мына ушул дом. А бул домдун биринчи кабатында, өзүңүздөр көргөндөй, полный бизнес дом болуп кетти. Квартира мына ушул төртүнчү кабаттагы квартира. Мына ушундай болгон эки бөлмөлүү квартира. Квартираны сиздерге бир четинен көрсөтөйүн. Мына ушундай болгон кухня. Бул жакта ушундай балкон. Мына ушундай болгон мейманкана. Бул 10-дом, муну билесиздер. Бул домдо баардык шарты бар, баардык коммуналдык шарттары бар: газ, ысык суу, суук суу, отопление. А бул бир уктоочу бөлмөсү. Ачып сиздерге көрсөтөйүн. Мына көрдүңүздөр, бул Молодежная көчөсү, Кызыл Кая шаары. А бул Айсулуу соода борбору. А бул техникум, туугандар. Мына ушундай Кызыл Кая шаарынын эң центринде, эң главный көчөбүздө жайгашкан квартира. Квартиранын баасыны 52 500 доллар сурашып жатышат. Эгер квартира жаккан болсо, биз ээсинин номерин жазып калтырып коебуз, байланышып, өзүңүздөр толук маалымат алсаңыздар болот. Ушундай санузел. А бул жакта ажаткана. Туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, бир тонналык суу резервуарыбыз дагы бар дейт. А бул жакта гардеробный. Негизинен мына ушундай болгон квартира. Квартиранын баасыны 52 500 доллар сурашып жатышат. Эгер квартира жаккан болсо, байланышыңыздар. Квартирада баардык шарты бар, негизи ремонту деле жакшы экен, өзүңүздөр дагы карап көрөсүздөр.